34-бөлүм. Теңир Мусага мындай деди: «Ташты жылмалап, мурункуга окшош эки лоок жаса. Мен ал лоокторго сен талкалаган мурунку таш лооктордогу сөздөрдү жазып берем. Эртең мененке чейин даяр бол, Синай тоосунун башына чыгып, менин алдыма келип тур. Бирок сени менен тоого эч ким чыкпасын, бул тоодо эч ким көрүнбөсүн. Тоо этегинде майда мал да, бодо мал да жайылып жүрбөсүн». Муса таш жылмалап, мурунку таш лоокторго окшош эки таш лоок жасады. Эртең менен эрте туруп, Теңир буйругандай, Синай тоосуна чыкты, колуна эки таш лоокту алып алды. Теңир булут ичинде төмөн түшүп, Мусанын жанына келип токтоп, өзүнүн ысымын Жахаба деп жарыялады. Анан Мусанын бет алдынан өтүп, мындай деп сүйлөдү: «Теңир пендесин сүйгөн, ырайымдуу, сабырдуу, кайрымдуу, акыйкат Кудай. Теңир миңинчи тукумга чейин ырайым кыла турган, айыбын, кылмышын жана күнөөсүн кечире турган, бирок жазасыз калтырбай турган, ата бабаларынын айыбы үчүн үчүнчү жана төртүнчү тукумуна чейинки балдарын жана балдарынын балдарын жазалай турган Теңир». Муса ошол замат жерге жыгылып, Кудайга таазим кылды. Анан мындай деди: «О, эгедерим, эгерде мен сенин алдыңда ырайым тапкан болсом, анда эгедерим биз менен барсын. Анткени бул эл моюн сунбас эл. Биздин мыйзамсыз иштерибиз менен күнөөлөрүбүздү кечир, бизди өз элиң кылып ал». Ошондо Теңир мындай деди: «Мен мындай келишим түзөм: сенин бүткүл элиңдин алдында бүт жер жүзүндө болбогон жана эч бир элде жок кереметтерди көрсөтөм. Сен арасында жүргөн бүт эл Теңирдин иштерин көрөт, анткени мен сен үчүн өтө коркунучтуу иш көрсөтөм. Азыркы сага буйруганымды көңүлүңө сакта. Мына, мен аморлуктарды, канаандыктарды, хеттиктерди, периздиктерди, хибиликтерди, жебустуктарды сенин алдыңдан кууп жатам. Сак бол, өзүң ээлей турган жердин тургундары менен байланыш түзбө, алар силер түшө турган тор болуп калбасын. Алардын курмандык чалынуучу жайларын талкалагыла, таш кудайларын кыйраткыла, мазар теректерин кыйгыла. Анткени сен Теңирден башка кудайга сыйынбашың керек. Анын ысымы Кызганчаак, ал кызганчаак Кудай. Өз кудайларына табынып жатканда жана кудайларына курмандык чалып жатканда сени да чакырбашы үчүн, сен да алардын курмандыктарынан жебешиң үчүн, ал жердин тургундары менен байланыш түзбө. Алардын кыздары өз кудайларына табынып, сенин уулдарыңды да өз кудайларына табынууга азгырбаш үчүн, уулдарыңа алардын кыздарынан аял алып бербе. Өзүңө куйма кудайлар жасаба. Ачыткысыз нан майрамын өткөрүп тур. Мен сага буйругандай, белгиленген абытайында 7 күн ачыткысыз нан же, анткени сен Мисирден абытайында чыккансың. Тум балдарыңдын баары меники. Ошондой эле бодо малыңдан тартып койлоруңа чейин биринчи туулган эркек малыңдын баары меники. Эшектердин биринчи төлүн козуга алмаштыр. Эгерде алмаштырбасаң, анда кунун төлөп сатып ал. Эгерде сатып албасаң, мойнун сындырып сал. Баардык тун уулдарыңды кунун мага төлөп сатып ал. Эч ким менин алдыма куру кол келбесин. 6 күн иштеп, жетинчи күнү эс ал. Эгүү, себүү, оруу, жыюу убагында да жетинчи күнү эс ал. Эгиниңдин биринчи түшүмүн жыйнаганыңдагы түшүм майрамын жана жыл аягындагы түшүм жыйнаганыңдагы түшүм майрамын 7 күн майрамда. Элиңдин эркек аттуулары жылына үч жолу Ысрайылдын Кудай Теңиринин, эгедердин алдына келишсин. Анткени мен сенин алдыңдан бул жердеги элди кууп чыгып, сенин чек араңды кеңейтем. Эгерде сен жылына үч жолу Кудай Теңириңдин алдына келсең, эч ким сенин жериңди тартып албайт. Мага чалган курмандыгыңдын канын ачыткы кошулган нан менен бирге алып келбе. Пасах майрамына карата чалынган курмандык түнөп калбасын. Жериңден алган эң биринчи түшүмүңдү Кудай Теңириңдин үйүнө алып кел. Улакты энесинин сүтүнө бышырба.